Тартчы. Нурсултан, ушундай прикольный носкилерди каяктан таап аласың? Бирөө эле койду. Ассалам алейкум. Алейкум. Жакшы, өзүңүз? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Жакшы. Балдар үйдөбү? Үйдө балдар. Салам алейкум, жигиттер. Алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы. Жигиттер, билесиңер, квартиралардын баасы көтөрүлүп атат, э? Мына айдан баштап 40 миңге көтөрүп атабыз. Эмки айга 40 миңден төлөйсүңөр, макулбу? Болбосо квартирадан чыгасыңар. Кечээ күнү эле 5000ге көтөрдүңүз го. Башка квартиралар көтөрүп атат, биз да көтөрүп атабыз. Берсеңер. Биз деле тура түшүрүп коебуз. Жок, жигиттер. Башкалардыкы 40 миң болуп атат, мен 25 миң болбойт. 40 миң берсеңер. Кечээ күнү 20 төлөп аттык эле. Анан кийин эле 5000 кош дедиңиз. Коштук го 5000. Билбейм, аны 40 миң бергиле. Болсо да квартираны бошоткула. Мен туугандарым келип атат, ошолорду киргизем. 2,5 жылдан бери эле жашап келатабыз. Мөөнөтү менен берип келатабыз. Даже алдын ала беребиз. Силерге 2 күн срок. Же 40 миң бересиңер, же воскресеньега чейин бошотуп коесуңар. Уктуңар да? Байке. Болду, а? Байке, эшикте кыш суук, кыш келип атат. Сизден суранып 30 миң Жок, байке мен. Болбойт андай. Мен айттым байке. Мен көп башым ооруп бала жигиттер. Болду. 40 миң бересиңер, же воскресеньега бошотосуңар. Болду. Же эмне үчүн 40 миң кылып атасың? Эмне үчүн? Башка квартиралар көрүлө, баары 40 миң болуп атат. 40 миң берсеңер, бердиңер, болсо чыгып калат. Ошо мигранттар келген үчүн 40 миң кылып атасыңбы? Мен башым ооруп багыла айттым. Ал проблемаларды мен билбейм. Байкеси. Берсеңер 40 миң бергиле, болсо бошоткула. Всё, бүттү. Байке, жер тоголок, бир күн болсо бир күн баары бир көрүшөбүз. Укам, көп башты ооруп бала, түшүнүңөрбү? 2 күн срок, чыгып кеткиле. Ала. Ооба, мен балам. И, качан? Каерде? Азыр барам. Доктур, балам абалы кандай? Балаңыздын абалы аябай начар. Кан көп кеткен. Канча акча болсо таап берем. Балам өмүрүн сактап калыңыз, доктур. Суранам. Операция кылыш керек. Балам өмүрүн сактап калыңыз. Канча акча болсо берем. Байке, жер тоголок, бир күн болсо бир күн баары бир көрүшөбүз. Бардык маселе акча менен чечилди. Сабыр кылыңыз. Баардыгы жакшы болот.